Амансыздарбы, Нур Пресстин жаңылыктар түрмөгү эфирде мен Айнас Кадырова алып барам. Мүмкүнчүлүгү чектелгендердин укугун укук коргоо органдары коргойбу же кордойбу? Бул суроону жөн жерден көтөргөн жокпуз. Тубаса кулак укпаган Азамат Казакбаевди УКМКнын тергөө кызматы Сурда котормочусу сурап, анын негизинде Бишкек шаарынын 1-май райондук сотунун чечими менен Тубаса майып мыйзамсыз камалган. Камалганына 1,5 жыл болду. Андан бери биринчи инстанциянын да чечими чыга элек. Бул убакыт аралыгында камакта калтыруу чечимин улам-улам узартып келе жатышат. Ал эми ишти тергеген тергөөчү жарым жыл бою ар кайсы шылтоону айтып сотко келбей жүрдү. Жакында гана сотко келип, майып адамды Сурда котормочусу суракка алганын моюнга алды. Юристтер, адвокаттар тергөөчү суракты мыйзамсыз жүргүзүп, мыйзамсыз камалганын айтып коңгуроо кагып келе жатышат. Бирок Азамат Казакбаевдин Сурда котормочусу жок токулган кылмыш иши боюнча судья Убайдилла Сатимкулов өкүм чыгарганга даяр турат. Суроо: УКМК тергөөчүсү дудук адамды Сурда котормочусуз кантип суракка алды? Аны кантип түшүндү? Болгондо дагы жактоочу жок сурак алган. УКМКнын тергөө кызматы тарабынан одоно мыйзам бузуулар болгон. Себеп дегенде мен укугун коргоп жаткан Казакбаев бул инвалид, сүйлөй албайт, укпайт. Буга сөзсүз Сурда переводчу, котормочу керек эле да, Сурда котормочу. Мына бүгүн да очередной соттук отурум болду. Биз УКМКнын тергөөчүсүн чакырдык эле. Келип, мына мен 1 жыл 3 ай кызмат көрсөтүп аткан, мен тилин түшүнбөгөн ал жигит кандай биринчи эле көргөндө сүйлөбөгөн, укпаган адамдын Сурда переводчиксиз адан допрос алып, беттешүү жасаган мен ушул убакытка чейин түшүнбөй турам. Ошол себептен азыр таразанын ташында действительно инвалид, укпаган, сүйлөй албаган адамдын тагдыры турат. Баткенде шалыны оруп жыйуу иштери башталды. Азыр Кадамжай районунун Ак Турпак айыл аймагында эрте эгилген күрүштүн Девзире сорту бышып, аны жыйноо иштери жүрүп жатат. Эскерте кетсек, аны жергиликтүү эл жайдары күрүш деп коет. Бул өтө жогору бааланган сорт. Ал жеринде эле килограммы 100-120 сомдон бааланат. Быйыл күн ысык болгондуктан шалы 15-20 күнгө эрте бышты. Оруп жыйылган шалы андан кийин кургатылат. Деги эле күрүштү өзүнүн жол жобосу менен кургатпаса, акчубазга түшкөндө майдаланып кетет. Тагыраак айтканда сечка болуп калат. Мына ушундай түйшүк менен өндүрүлгөн күрүштү кошуна өлкөнүн ишкерлери баштыктарга салып, сыртына Тажикстанда өндүрүлдү деген этикетка менен башка өлкөлөргө сатат. Тажик ишкерлерине кыргызстандык бизнесмендер ортомчулук кылат. Дегенибиз, элден арзан алып, кайра кошуна өлкөнүн ишкерлерине сатышат. Баткен өрүгүн сатуу боюнча дагы ушундай эле көрүнүш. Быйыл Өзбекстан менен Тажикстанда мөмөнүн бул түрүнүн түшүмү жакшы болбой калды. Мындан улам Баткендин кургатылган өрүгүн кыргызстандыктар адаттагыдай эле ортомчулук кылып, элден дүңүнөн алып, аны кайра кошуна өлкөлөрдүн ишкерлерине үстүнө акча кошуп сатууда. Күрүштөй эле Кыргызстандын кургатылган жемиши Россиянын рыногуна Тажикстандын же Өзбекстандын өрүгү деген бренд менен чыгууда. Кыскасы, Орусиянын рыногун ээлеп алуу мүмкүнчүлүгүн быйыл дагы колдон чыгардык. Күрүч менен өрүк кошуна өлкөлөргө кантип чыгып атат дебейсизби? Көмүскө жол менен, контрабанда аркылуу экенин көзү менен көрүп, жеринде абалга көз салган жергиликтүү эл айтууда. Азыр Баткенде кургатылган өрүк дүңүнөн 700-800 сомдон бааланууда. Орусия рыногуна ортомчусуз, кошуна өлкөнүн ишкерлерсиз түз экспорттоого кыргызстандык бизнесмендер кызыктар болсо, мындан дагы кымбат сатылмак дешет талдоочулар. Буга чейинки берүүлөрүбүздө боом капчык айында селдин кесепетин жоюу иштерине жергиликтүү элдин жардам берип жатканы боюнча маалымат бергенбиз. Ошол табигый кырсыкта кыз күйөө айылы менен жайлоону байланыштырган көпүрөнү суу алып кетти. Ал мындан 6 ай мурда эле Кызыл Октябрь айыл өкмөтүнүн эсебинен жаңыланып салынган. Азыр элдин малы көпүрөнүн ары жагында калды. Туристтердин Ысык көл менен Нарынга баруусуна шарт түзүү үчүн алгач унаа өтүүчү Торгарт Бишкек жолун тазалоо керек эле. Каттам ачылып, транспорт каражаттары каттап жатат. Муну менен катар темир жол дагы бузулган. Учурда аны калыбына келтирүү иштери жүрүүдө. Поезд өтүүчү жол колдонууга берилгенден кийин гана көпүрө оңдолот. Баарыбыздын ушу кыз күйөөдөгү жүрөгүбүздө өйгөн көбүнчө ушул көпүрөбүзгө да кайгыра баштадык. Эми баягы жашоо турмуш суу алып кетсе деле керек экен. Кыз күйөөнүн атынан элден баарынан суранат элем. Ушу колунда барлар ушул биздин көпүрөгө жардам берип, ушу көпүрөнү салышканга жардам бергенге муктаж болуп атабыз да. Анан мен ойлойм, колунда барлар, жана колунда инвесторлор барбы, акчалуулар барбы, ошол кишилер ушу биздин кыз күйөөнүн көпүрөсүнө кичине жардам кылса, биз көптөн көп суранат элек.
Нур пресстеги маалыматтар менен Facebook, Instagram, Telegram жана YouTube каналыбыздан тааныша аласыздар. Саламатта калыңыздар.